Жакшы, кандай, жакшы? Кандай, ассалам алейкум, кандай, жакшысыңар? Уулум? Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшымы? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Ассалам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Салам, кандайсыз, уулум, жакшысыңарбы? Эх, сурага кандай, жакшысызбы? Кандай, кандай, жакшысызбы? Жакшы экен, иштер жакшы, куш келипсиз. Кандай, жакшы? Депутаттар менен бир учурашып койбосок. Кандай, жакшысызбы? Өзүңүз кандай, жакшысызбы? Ырза жылай. Кандай, жакшысызбы? Өзүңүз жакшы? Жакшы, өзүңүз кандай, жакшысызбы? Ана, салам алейкум. Кандай, жакшысызбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Салам алейкум. Кандай, салам, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Жөндөйсүзбү? Өзү кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Аба, кандай, жакшысызбы? Кандай, саламат, иштериң ийгилик, ден соолук. Жакшысызбы, саламатсызбы? Жакшысызбы, ден соолук жакшыбы? Кандай? Иштерди баштап алдыңызбы? Жаным, урматтуу. Как дела? Англисче билесиңби? Америкадан келдим. Ой, да? To speak English? Кандай, кызым, жакшысыңбы? Ой, айналайын кызым. Кандай, жакшы кызым? Айналайын. Келиңиз. Ассалам алейкум. Келиңиз, саламатсызбы? Кандай, жакшысызбы? Кандай, мен сени өбөйүн, садак болоюн. Болду. Сиз деле өп коюң анда. Куш келипсиз, куш келипсиз. Көз тийбесин. Көз тийбесин, бул менин неберем. Ай, красивая девочка. Ага, кандай, саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатсыздар, куш келипсиздер. Кызым, кандай, жакшысызбы? Ай, алтыным, красивая девочка. Красивая девочка. Ой, рыженькая такая. Не болду? Болду, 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 болду. Болду, болду, болду. Болду, болду, болду. Саламатсыздар. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, кызым? Ассалам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсыңар, кыздарым, жакшысыңарбы? Кана, ата, бисмилля рахмани рахим. Кана. Кана. Ай. Ай. Ау, ак жолтой болсун жолубуз, э? Рахмат, садак болоюн. Кана, кол чаап койбойсуңарбы, э? Ак жолтой болсун жолубуз. Ой, кызым, красивая. Ой, красивая девочка, красивая. А, красивая девочка. Ошол жерде каерде үй менен чыгат эле, ошонун источнигин таап бердиңиз. Батасын берсин, пайгамбар дөөлөтүн берсин. Амин. Асманың ачык, жолуң даңгыр болсун. Жүзүңдөн сулуулук кетпесин. Эл журтуң менен, тууган уруң менен, үй бүлөң менен бактыңды, тактыңды, өмүрүңдү берсин, балам. Амин. Жүзүңдө сулуулук, жүрөгүңдө мээрим болсун. Амин. Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин. Эми Жеңиш Токтурбаевич, дагы бир эки ооз сөз. Мына сиз бир эле Ош жергесине таанылбай, Кыргызстанга таанылдыңыз. Себеп дегенде, сиз архитектуралык мыйзамдуулукту бүт кыргыз элине, кыргыз жерине тараттыңыз. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, мына Ак Бура менен Верхний Убамды тазалап койдуңуз. Таза суу болсо, ден соолук таза болот. Мынагы Верхний Убамда холерный вибрион элтер деген чыгат эле, жыл сайын чыгат эле. Көрсө, баягы санузелдерин, баягы пайнак сууларын кошуп алып турат. Мына ошону таап бердиңиз, сизге бул жагынан рахмат. Үчүнчүдөн, Рахмат, апа. Кыргызстандагы чиновниктердин иш регламентин оңдоп бердиңиз. Ишти башташты эртең менен саат 5те туруп алып баштаган. Кудайым күч кубат берсин. Анан кийин эми Жамгырда Болот Алабекович, могу агайды кыргыз эли баардыгы колдоп берет. Бир мамлекеттик сыйлыкка жылдырып коюш керек. Жок. Вот ошону каалайм. Жок, Анан эми жок. сизге ден соолук. Рахмат. Командаңыз менен ден Рахмат. соолук каалайм. Кудайым ушу ден соолук берсин, Күч бак кубат берсин. берсин, балам. Узун өмүр, жаш берсин. Анан эми биздин Ошту оңдоп, бүтүп, анан кийин о жогору жакта местаңыз бар сиздин. Ошо место болсун. Ак жол каалайбыз сизге. Амин. Эч кимге бербей. Мына сиз эми мына Ошко келип ушунчалык кызмат кылып атасыз. Бүт Ош элине эмес, бүт республикага сизден үлгү ала турган болуп атышат. Мына неме кылып, сиздин ишиңиз абдан сонун болуп атат. Сиз мына. Даже депутаттардын, чоңдордун немелерин снос кылып атасыз. Мына ошого духуңуз жетип атат. Сиздин духуңуз эр Манастын духундай экен. Чындыгында ушул духуңуздан эч Кайтпаңыз. кайтпаңыз. Дайым ушу жакшы да жакшы жүрүп, ар бир формаларды элге көрсөтүп атасыз, неме кылып мына. Бетим күйүп калды, ата, күндө жүрүпчү. Селде, сууда кетотон жүрүп атасыз, өтүкчөн жүрдүңүз. Бул да болсо сиздин мына кыргыз элине кылган кызматыңыз. Сиздин өмүрүңүз узун болуп, бактылуу өмүр сүрүңүз, бала чагаңыз менен тынч болуңуз, эли журтуңуз менен тынч болуңуз. Эли журтубуз тынч болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Дайыма эле ушундай жакшылыкта кыргыз элибиз гүлдөп, өнүп өсө берсин. Көтөрөбүз, көтөрөбүз. Ак жол болсом жолуңузда. 1000 жылда бир келет. Рахмат дагы. Ак калпагың башыңдан түшпөсүн. Кайдай болуп эле жүрө бериңиз. Миран сөзүнө тиешпесем. Ассаламу алейкум. Кел, улуң, учурашып коелу. Улуң учурашайын деп атты. Ай, красавчигим. Анан учурашайын деп кол сузуп калды. Кандайсыздар? Келиңиз. Кандай, жакшы? Келдиңиз. Кандай, жакшыларбы? Ассаламу алейкум. Кандай, саламатсыздар, жакшыларбы? Кандай, саламатсыздарбы? Саламатсызбы, эжеке? Азамат, азамат. Кандайсыз? Саламатсызбы? Кандайсыз, эжеке? Кандай, саламатсызбы, эжеке? Саламатсыз. Кандай красивая девочка. Ой, анан. Кош келипсиз. Саламатсыз. Келиңиз, кандай, жакшысызбы? Ай, красава. Ого, кана. Сиздей мэр болсун. Ама кел, улум. Саламатсыздар. Улум. Кызым. Кандайсыңар? Салам. Бардыгы ушулар. Кандайсыңар? Экөөбү, үчөөбү? Анда үчөө кыласыз. Үчөөгө эметебиз анда. Кызым, кандайсыңар, кызым? Саламат. Кандай, кызым? Саламат. Кана, ажаба, кана. Кана? Колдон көчө болуп. Кыркы. Ал, улум. Ал, улум. Кана, басалы, ал, жол той болсун, э? Жолубуз. Жакшылыктарга кызмат кылсын жолубуз, э? 27 үй бүлө жашайт ушул көчөдө. Бардыгы мугалимдер бар, врачтар бар, жөнөкөй жумушчулар бар. Өтө ыраазы болуп атышат. Рахмат. Жаш балдар айрыкча сүйүнүшүп, чыркашып, көптөн бери күтүп аткан эле, уже бир жумадан бери майрам. Сизди келип күтүп атышат. Чоңураак кылып снос кылайын десем, көп кой. Сноста бираз нарушение бар экен, агай, ооба, бар экен. Тетиги торго чейин алып кенен кылайын десем, көмөй койдуңар өзүңөр. Ооба. Экөөбүз үзүлүп калат эле. Бирок машина. Ооба. Өзүңөр көмөй койдуңар, кокуй болбойт депчи. Бир Анда, Жеңишбек Шерматович, мына ушул бул урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин, генералыбыз Камчыбек Ташиевдин жана сиз, мына, Жеңишбек Шерматовичтин шарапаты менен, кылган кызматтары менен кыска мөөнөттүн ичинде 22-көчөгө асфальт төшөлүп берилди. Жана башка болуп аткан иштердин баарын билип атабыз, көрүп атабыз. 30 жылда болбогон өсүүлөр, өнүгүүлөр болуп атканын көрүп атабыз. Жолон Мамытов айткандай, кыргыз эли кыйынчылыкка кагылганда айлансын ар бир улуң чагылганга дегендей, чагылгандай болуп иштей бериңиздер. Чагылгандай жигиттерибиз бар экен биздин. Биз кубанычтабыз, сүйүнүп атабыз. Өлкөбүздү өнүккөн өлкөлөрдүн катарына киргиздиңиз деп биз тилектешпиз. Бай дөөлөтүн берсин, пайгамбар батасын берсин, баатыр билегин берип, тилегиңиздерди берип, ушу Кыргызстанды алдыга карай сүйрөй бериңиздер. Амин. Аллах бар айтканыңыз келсин. Баптыр, рахмат чоң. Рахмат. Рахмат чоң. Ак жол той болсун деп. Бул киши биздин айылдын биринчи имамы. Ушул өзүнчө бир дуба берип койсун. Балда. Балда, жеке. Амин. Биринчиден, туугандар, ушул кишини ушул эрежеге жеткизген аксакал атабыз бар экен. Баарыңыздар омин деп туруңуздар. Ушул кишинин биздин ушул Байыш агабыздын клиникасында жатат экен. Биринчи кезекте ушул аксакалга ыйман, саламат өмүрүн берсин. Ушул кишини ушул эрежеге жеткизген ошол кишинин батасы, дубасы деп билем мен. Ошондуктан ушул абабыз баш аман, тени саламат, өмүрү узун, ушу балдарын баксын. Өзгөчө ата эне үчүн эл аралаганда балдардын аркасынан жылуу сөз угуш өтө чоң бакыт. Мен ойлойм, аксакал бактылуу киши экен. Агабыздын аркасынан көп жылуу сөздөрдү угуп атат, бактылуу киши экен. Агам, ушул элдин берген батасы сизге кут кылсын. Элдин баары сизге жакшы деп көрүктөрүп берип атат. Ашар мен мактай албайм, бирок ошентсе дагы элдин берген баарынын батасы, берген акматы сизге кут кылсын. Элдин ар дайым ушундай алкоосунда, мактоосунда жүрө бериңиз. Тарыхта пайгамбардан кийинки доордо бир улуу инсан өткөн, аты Фузайл ибн Ияз деген. Эгер Кудай тарабынан мага албетте кабыл болот деген бир дубанын, батанын кабыл болуш кепилдиги берилсе, мен аны өзүм үчүн, бүлөм үчүн, жакындарым үчүн мен сурамак эмесмин, мен аны жетекчи үчүн сурамакчымын деген. Анткени жетекчинин жакшы болушу — бул шаардын, элдин жакшы болушу деген. Салахил имам салахил ибад вал билад. Жетекчинин жакшы болушу, жетекчинин оңолушу — бул шаардын оңолушу, ошо шаардыктардын, элдердин оңолушу деген. Мынакей, Кудай буюрса, элдин бүтүн үмүтү жанып, сизге бүтүн баарынын көңүлү буруп турган учуру. Илайым, ушул элдин рахматы сизге кут кылсын. Эч качан арыбаңыз, саламатта жүрүңүз, башыңыз аман болсун. Жеңем экөөңүздөр ушул кадырман карый Баркты байбиче болуп, бүгүнкү эл үчүн, бала бакыраңыз үчүн жасаган эмгегиңиздин өмүр бою өзүрүн көрүшүн Кудай Таала кылган болсун. Ал эми сизди жандап жүргөн жигиттерине Кудай Таала баш аман болсун, сизден сабак алышсын, алардын да тилеги, максаттары ишке ашсын. Аллаху акбар, айткан. Жабап бетине рахмат айтабыз.